Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз, достор, Мырзакедебиз, Өзгөн району Мырзаке айылында. Туугандар, бир кол бала аттарды тартып көрсөтүү үчүн келип калдык. Канат акенин аттары экен булар. Анда эмесе бул аттарды тааныштырууну биз баштайлы. Аттардын баасы, башынан эле айтып коелу, жакшы баага коюлат, эл ала турган баа болот. Достор, анда эмесе биз менен чогуу болуп, биринчи аттан баштай берели. Жалпы саны эки ат чыгат экен. Канат аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Тынчсызбы, жүрөсүзбү, аке? Рахмат, альхамдулилля. Бул аттар боюнча биздин көрүүчүлөргө маалымат бериң, аке. Биринчи номердеги ат, жана үйдө сүйлөшүп атканда кол бала дедиңиз. Бул кол бала ат. Экөө тең? Экөө тең кол бала. Кол бала. Жашы болсо жаңасы. Жаңасыйдан? Ооба. Экөө тең 1 жаш? Экөө 1 жаштан. Мына, туугандар, бул биринчи, бул чөкөр атпы же бурулга киреби? Бурул го дейм го. Бурул. Азыр аттын жанынан көрсөтөйүн. Бирок атты аябай жакшы багыпсыз, аке. Жемге тойгон ат окшойт. Жемге кайнаган ат да. Кайнаган ат. Жемге кайнаган. Буттары тазабы, аке? Буттары таптаза. Таптаза. Таптаза, тепселеп такага туруштары жакшы. Жооштугучу? Жооштугу өтө жакшы. Өтө жакшы. Ат мынанча айтканда красавчик экен, красавчик. Кайманаты барбы, жокпу? Кайманаты беш жылдыз. Беш жылдыз. О, достор, мынакей, беш жылдыз, аябай мындай тыкан ат экен, достор. Таза, буттары дагы эч жерде жанагындай ишиктери жокпу, аке? Жок. Ишиктерин мен дагы байкабадым, туугандар. Аттын арка алды. Эми бул, Канат аке, улакка чабып көрдүңүзбү буларды? Уракка чабып көрдүм. Чабып көрдүңүз? Азыр эми суут, эми келди мына. Алып кирип, алып чыгып коюп эле. Эми үйрөтүп атабыз да, бул жаңы үйрөнчүктөр да булар. Жаңы үйрөнчүк аттар, э? Жаңы үйрөнчүк. Топко алып кирип, алып чыгып, эми үйрөтүп атабыз. Ошондо анда азыр элдер айтып атат го, 100% гарантиясы бар деп. Ошентип койсо болобу? Жок, эми болот го. Мына ат, мына өзүңөр көрүп атасыңар. Эми жаңы үйрөнчүк, эми али бирөөнү, элди алдаштын кереги жок да. 100% деп азыр любой атта 100% бирөө коюп бере албайт да. Ошондо мындай улакка чабып көрсө болот. Боло берет азыр, э? Болот. Улакка кирип чыгышып, качыштары мына жок. Бою канча чыгат? Бири 1.60 чыгат. 1.60 бою бар, э? Ооба. Кет, кет. Мына, туугандар, аттын эми жанынан көрөйүн. Мына аттын турушу, жоон жолпу келген буурул ушул аттын. Азыр бир чабып көрсөк болот, э? Болот. Бир кое бериңчи, аке, кое бериңчи. Жаныбар тез экен, а, ата? Тез. Тез. Жеткизбейт да. Анча мынча ат жетпейт. Жетпейт. Кууса жетет. Кууса жетет, улак ашкандан кийин жетпейт да. Өткөр, өткөр, өткөрөр, өткөрөр. Мына, туугандар, бул атты беш бешке тарбиялай турган ат экен. Орто бой экен, аке, орто бой. Мына, достор, аттын азыр жанынан бир беш жылдыз деген кайманаттагы бул аттын оң жакка, сол жакка кылып койгулачы. Биздин көрүүчүлөр атты өзү негизи бир байкап, мындай көргөндөр азыр комментарийге жазышат. Андыктан, туугандар, эми баасын айталы дагы, сиздер баасы менен чогуу өзүнүн аттын сындуулугу, аттын жүрүш турушу баарын комментарийге бир жазыңыздар. Канат ака, бунун баасын канча дейсиз? Жөндүү эле баага коебуз. Канча? 200 000. 200 000 сом, а? Ооба. Ошондо 2000, 2,5 миңге дагы жетпей калат экен, а? 2,5 миңге жетпей калат. Мына, туугандар, кеми бар дейт. Жеп ичишине жооп. Жеп ичишине жооп. Жооп. Мына, достор, атты үстүнө, үстү кандай экен? Ток. Ток, а? Мүчөлөрүн дагы силерге көрсөтөйүн. Бир бастырып койгулачы. Чатка аяктары бери. Мына жалдын караңыздар, жакшы багылыптыр. Андыктан, достор, бул биринчи номердеги ат болду. Атты көрдүңүздөр. Кийинки чоң атка өтөбүз. Баасы 200 000 сомго коюлду. Менимче, мындай аттар көпкө турбайт. Андыктан, туугандар, алдыдагы номерге чалыңыздар. Мына, достор, экинчи номердеги атты тартып көрсөтүүнү баштадык биз. Бул аттын чоңдугу чоң экен. Ушундай чоң торпок улактарга 1000 ат, 1,5 миң аттык торпок улактарга чаба турган, ортодо кире турган атты тартабыз, достор. Субагай тору өзү дагы, аттын өңү дагы бир жалтыраган башкача ат экен. Экинчи ат боюнча баштайлы эми, а? Ооба. Аттын жашы бул деле жаңасы ошондо. Жаңасы. Экөө ошондо кулунунан баштап тарбияланып атат. Ооба. Бою канча бул аттын? 1,75тин территориясы да. 1,70, 75тин территориясы. 1,70тен өйдө да. 1,70тен өйдө экен, а? Атты буну деле биринчи атка окшотуп эле жанагындай киргизип чыгарып атасыңарбы улакка? Ооба, мундагы ошо жаңы үйрөтүп атабыз эми. Бул вообще чабылбаган, мен өзүм үчүн тарбиялап тарбиясы чыгарып, кирип чыгыштары жакшы, уруштары. Баары жакшы, э? Баардыгы жакшы. Бул аттын бир зашниги түшүп калыптыр, а? Ооба, бир зашниги алып. Мына, достор, аттын көрктүүлүгү кандай экен, туугандар. Жүрөктү токпу жүрөгү? Жүрөгү ток, мына өзү эле билинип турбайбы. Мына куйрукту караңыздар, куйрукту алып жүрүш постоянно ушундай экен. Мойнун көтөрүп киреби? Ушундай, кудду ушундай көтөрүп туруп, уруштары. Кличкасы барбы, жокпу? Кличкасы Корабль деп койдук. Корабль. Атына заты жарашкан чоң аттын кайман аты Корабль экен, достор. Буттары таза, буттары таптаза, эч жеринде баягындай айыптары барбы аттардын? Жок, айып жок, тиштеп теппейт. Андай жок, андай нерселер жок. Минип атканда мингизбей койбойт? Жок. Андай эмес, э? Атты бир чапсак болобу? Сууту келгенби? Сууту келип калган. Бир чапкылачы, кое берип койгулачы. Айда, Корабль, айда, айда. Бул деле кара байырбы ошондо? Кара байыр бул. Кара байыр, таза кара байыр, э? Мына эмесе, достор, эми атты чаап көрдүк, аттын сынын көрдүңүздөр, мүчөлөрү, сөз жок, туугандар. Бунун баасы канча коюлат, эми сурайбыз же билебиз азыр. Канат ака, бунун баасы канча деп атасыз, айтыңчы? Бунун баасы сыр болуп калсын. Сыр болуп калсынбы? Бунун неме, баасы сыр болуп калсын. Айта берсек болбойбу, э? Жок, бунун сыр болуп эле кала берсин. Сыр болуп эле кала берсин, а? Ооба. Анда сизге чалып сурашат экен, а? Ооба. Чалып сурашат экен. Сурап билгендер болсо, жазып калтырыңыздар анда, туугандар. Айылда сурагандар барбы? Айылдарда сурагандар бар. Ушул Мырзакен территория. Айыл бээлерден сурашат эми, бунун пока баасы келе элек да. Баасы келе элек, э? Бунун баасы келе элек. Мен мындай баага али кое элекмин, пока баасы жок да мунун. Бирок сурагандар чыгып атат. Сурагандар чыгып атат көп эле. Сыр болбосо айтасызбы же айтпайсызбы? Жок, айтпайм. Айтпайсыз сурагандарын, э? Андыктан, туугандар, эки атты тарттык, достор. Баасын айтып бергенге аракет кылдым, бирок сыр бойдон калды. Аны, достор, ээси өзү чечет экен. Ошондуктан бүгүнкү чыгарылыш ушул эки атты тартып көргөзүү менен соңуна чыгарабыз. Аттын турган жери Мырзаке. Мырзакенин центринен аз маз өткөндө эле жетесиздер. Келип көрүп кетсеңиздер болот. Соодага береке, Канат аке. Хоп, Алла ыраазы болсун. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, достор.